Мен биринчи агайды көргөндө аябай коркконмун. Себеби характери баягы чарчурт эмес, бир көргөндө эле эгер туура эмес иш болуп калса, бетке айтып эле ушундай жактар бар да, уруша кетип элечи. Анан маданий иш-чараларда баягы даярдык репетиция деп коет го, ошондо эки жак даярданабыз, анан бир туура эмес болсо эле урушат агайчы. Анан көрүп калып, бул кандай адам болду экен, мени да урушат го деп аябай коркчумун да. Эми мен ката кетирчү эмесмин, бирок коркчумун. Агай ушуп калса эмне кылам депчи. Болбосо бир курс өйдө. Болбосо бир курс өйдө. Кийин ошол колумду сураган учурда бул табышкан кезибиз болчу. Ошол кезде 12 эмес 15 этаж болчу. 15-этажга чыгып, аябай суусап, арам чыгып, анан ошол кезде айткан турмуш курбайлыбы депчи. Кантип жөн эле 15-этажга чыгарып коюп, муну турмуш курбайлыбы деди. Жок, 15-этажга чыгып, анан кийин айтпайсың максат. Шакек бар болчу, көптөгөн сюрприздер бар болчу, жанындагы балдар, кыздар бар болчу. Жакындар, ошол кезде закат болуп атканда, күн батып аткан, көрүнүп, аябай сонун болуп аткан. Ошол кезде мындай көп эле сюрприздер бар болчу. Эң негизгиси ошол турмуш жолуна чоң аттаналы деген сунуш болчу да. Ушундай макулду өзү араң эле турган мен дагы депчи. Тезирээк эле айтпай белеңиз деп. Баягы студент кезде көптөгөн жакын досторубуз менен жакшы күндөрдү өткөрдүк. Окуу менен кошо окуу кезде ошо мындай тартип күч болчу, жалаң эле окуу, жатакана болчу. Ага карабай мындай жакшы сүйлөштүк, жакшы күндөрдү өткөрдүк, бирок арадан түшүнбөстүктөр болуп, сүйлөшпөй калбадыкпы. Ошол учурда деле баары бир башка адамды карай албай койдук да. Мисалы мен өзүм идеалым эле ошо агай болуп туруп алды да. Баары сагынып, сүйлөшпөй калдык. Үйдөгүлөр мен кылган кылыктарымды айтып берейин анда. Келип калды ачка чыгайынчы. Мен жөн жүрбөй. Максатайды кызгантыш үчүн бир дос кызым бар. Аны паркка алып барып сүрөткө түшөбүз, кучакташып, анан мен муну интернетке киргизем, аны көрөт, ичи күйсүн деп. Аны арт тарабынан кучактап туруп, мен сүйүүмдү таптым деп киргизип коем. Канча убакыттан кийин? Ошол сиздер бир аз таарынышып жүргөн убакытта, бир ай, 2 айдан кийин. Бирок ошол дагы пайдалуу болот экен деп айтмакчымын да. Ошол кезде түшүнөт экенбиз, ичинде эле ушу мен адам болчу, адамым, ушу мен турмуш кура алам депчи. Ошол кезде сүйүүбүз дагы баягы бекемделди деп ойлойм да. Себеби мен дагы ошо агайды деп туруп алдым. Баягы тазалыгы, тыкандыгы, өзүнө алып жүргөндүгү деги эле кандай бала болсо ошо агайда болсун, агай болсун депчи. Агай асманда учуп жүрөт да. Ошондой идеалым менен баары баягы жүрөктө, көңүлүмдө сагыныч болуп ошо агай эле болуп туруп алды. Баары ошол тартылуу энергиясы бар окшойт да. Ошо апам оштон келди, туугандарыбыздын келип Максаттын үйүнө сөйкө салган барышты. Түз эле жуучулукка барган жок, түз эле сөйкө салууга барышкан. Анткени биз ата-энелерибиз билчү. Апам ар дайым акыркысында апам өзү Максаттайды токтотуп алып, мен бир иш-чара өткөргөм. Как раз үй таптым сүйүнчү клибимдин жабык бет ачары болгон презентациясы. Жабык презентация болгондо, ана Максаттай күтүүсүздөн келип калган бир подружкасын ээрчитип. Кечигип элден кечке алып келген ошо. Кечигип гүл көтөрүп келген да. Мен болсо анда биз уже сүйлөшүп атканбыз негизи. Апамдар да келген ошол кезде, ана Максаттайды апам көрүп, эмне сүйлөшүп атасың? Мен сени келин кылам деп анан Максаттайды кучактап эшикке алып чыгып алып кечке сүйлөшүп. Ушинтип мен аны билбейм деле, мен аякта конокторум башка неме кылып жүрүп, анан эртеси эле апам менен апам кечке чалып мага ошко чыгып кетти апамчы. Ошо бирок кечке чалып, "Не болдуң, чалдыңбы? Таптыңбы?" деп улам. Апамдын да чоң салымы бар, биздин кайра табышканыбыз канткени. Апам өзү кайра кучактап Максаттайды, "Мен сени келин кылам, башканы келин кылбайм. Сени күтүп атабыз" деп, анан экөө кучакташып ыйлап